Салам достор, оң жана терс сандарды кошуш кемтүүнүн экинчи бөлүгү. Оң сандар бул өзүбүздүн акча, ал эми терс сандар бул коротулган акча же болбосо карыз деп түшүнсөк болот. Кантип кошуп кемтисек болот? Мисалы элестетебиз, минус 17 кошулган 23 болсо, бул кандай болот? Минус 17. Магазинде биздин 17 сом карызыбыз бар болгон. Андан кийин биз эмне 23 сом берсек, бизде канча сом калат? Айырмасы булардын 6 болот. Плюспу минуспу? Бул экинчи суроо. Бизде эмне 17 сом карызыбызга 23 сом бергенибиз үчүн бул плюс болот. Плюс 6 деп жазсак болот, же жөн эле 6 деп койсок дагы белгиси жок болсо, бул сөзсүз түрдө плюс дегенди билдирет. Эгерде биздин минус 8 минус 5 болуп турган болсо, кантип түшүнсөк болот? Биздин башында минус 8 сом карызыбыз болгон. Андан кийин биз дагы анын үстүнө 5 сом карызга бир нерсе ала турган болсок, жалпысынан биз 13 сом карыз болобуз. Биз карыз болгондуктан сөзсүз түрдө минус белгисин коюшубуз керек. Эгерде минус 30 плюс 17 боло турган болсо, бул учурда биздин башында кантип түшүнөбүз? 17 сом карызыбыз болгон. Андан кийин биз ага аны карыздан кутулуш үчүн 30 сом карыз болгон. Андан кутулуш үчүн 17 сом берсек, биздин эң аягында канча сомубуз калат? 13. Бирок биз карыздан акырына чейин кутулуп бүткөн жокпуз. Демек бул дагы деле карызыбыз азаят, бирок биз эмне 13 сом карыз бойдон калабыз. Ошондой эле мисалы 20 минус 18 деген бул деле кантип оңой эле болушу мүмкүн, бирок бул эмнени билдирет? 20 сомубуз бар болчу, биз анын 18 сомун коротсок, же 18 сом биздин карызыбыз болгондо, бизде аягында 2 эле сом калат. Демек эмнени билдирет экен? Оң жана терс сандар булар дайыма карыз же өзүбүздүн чөнтөктөгү акча дегенди билдирет. Ушинтип элестетип чыгарсак дайым туура болот.